Урматтуу команда, баарыңыздарга салам, ишиңиздерге ийгилик. Биздин спонсорубуз Динара айымга ушу соода мастерлигине жеткен үчүн белек келген экен. Ошко барбай калгандыгына байланыштуу биздин офиске келип калыптыр. Мен тапшырып коеюн, Динара, уруксат берсеңиз. Мына ушул белектер, мынакей, карасаңыздар, кандай сонун белектер. 25 000 рубльдик сыйлык экен соода мастерликке. Мынакей, ушул белектер келди. Динара, насип кылып, кут кылсын. Ушу сенин аркаңда дагы ушундай соода мастерлер чыгып, өзүң империал бол, эрте эле жет ушуга. Биз ушу Динара менен өтө сыймыктанабыз. Канча канча уктаган адамдарды ойготуп, ушундай сооп иш кылып атат. Динара, сенин мастерлигиң бизге дагы жуксун. Команда, баарыңыздарга салам. Көрдүңүздөрбү, ушундай сыйлыктардын эгасы. Бул айлыгынан бөлөк, өзүнчө келген сыйлык. Сиздер да ушуга жетиңиздер, эңсеген ойлоруңуздарга жетиңиздер. Бул компанияда эң оңой, эң жөнөкөй ушул нерсени атказуу. Болгону эле ниетибизди түздөп, командабызды өстүрсөк эле ушуга жетебиз. Биздин ушундай сүйкүмдүү спонсорубуз эрте эле империал болуп, ошол күнү дагы сыйлашып, бири бирибизди куттукташалы. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сиздерге да чоң рахмат. Командам, мынакей, көптөн күткөн сүйүктүү подаркаларым келди. Мен ушул мастерлик статуска жеткенде аябай кубанганмын. Ушул продукцияларды алсамбы деп мен өзүм күсөп жүрдүм эле. Мынакей, биздин компания ушундай сонун, берешен компания экен. Ушундай сонун белектерге ээ болуп отурам. Баягы көптөн күткөн белегим, мынакей, бүгүн келип отурат. Ошко алжыра чыгып эле жете албай калдым эле, өзүмдүн офисиме келип түшкөн экен. Мына, азыр белекти алып, кубанып, сүйүнүп отурам. Команда, чоң рахмат сиздерге да. Сиздер да иштеңиздер, ушундай сонун белектерге ээ болуңуздар.